Политикага өзү дайыма эле кызыкчумун. Дайыма эле ушул политиканы биз эми телевизордон көрүп, бирок өзүбүздүн мындай позициябызды ар дайым мындай мен болгондо ушундай деп айтат элем или мен болгондо ушул жумушту аткарат элем деп, баягы өзүңө эме болосуң да, мындай өзүң коюп көрөсүң да ордуначы. И биздин политикада жүргөн аялдарды көрүп, айымдарды көрүп, дайым мындай мысленно, жанагы визуализация деп коет го, ушундай кылгам. И дип академияда окуп атканда аябай жана биздин мугалимдер, атактуу мугалимдер келип лекцияларды окуганда, ар дайым өзүмдү мындай мен ушу кыялданат элем да. Менталитет, тарбия жана патриархалдык обществодо, эми традиционный обществодо бизде көбүнчө аял киши үйдө бала чака менен отуруш керек, үйдүн жумушун аткарыш керек деген мындай стереотиптер. Бирок мына канча деген жана исследованияларды да мен өзүм да кызыгып көрдүм. Именно аял кишини, мисалы үчүн, финансовый секторго койсо, аябай коррупция аз болот деген мындай далилденген, уже баягы научно, илимий далилденген, как вот это, ну, вот эти исследования есть да, научно обоснованные, где женщина показывает такие хорошие результаты, где женщина далека от коррупции, женщина вообще боится вообще за свою репутацию, за репутацию семьи, потому что она представляет, ну, своих детей, свою семью да. Биздин Кыргызстандын аялдарынын өзгөчөлүгү мындай кыйынчылыктан коркпойт, ар бир тармакты мындай татыктуу алып барат да. Мына өзүбүз деле байкап көрөбүз, мен деле билем, биздин айым депутаттар көтөргөн маселеси жеке эле социалдык маселелер менен чектелбейт, ошол эле бюджетте аябай кызуу талкуу, кызуу суроолорду, жанагындай курч суроолорду аялдар көтөрөт. Ошол зордук зомбулук темасын өзгөчө аялдарыбыз, мына баардык аялдар көтөрөт. Эң негизги мен ошол туугандарым, жакындарым, үй бүлөм, менин ата энем, жолдошум, досторум баары мени колдоду. Бул ошол колдоону сезгеним үчүн мен өзүмү дагы бир аз мындай ыңгайлуу сездим, колдоону сездим чоң. Азыркы мына эркек коллегалар бизде жумушта аябай колдойт, аялдарга аябай жакшы мамиле көрсөтөт. Себеби ар биринин мындай аялдарга болгон сый урматын мен чынында көрөм да. Аялдын ролу политикада сөзсүз болуш керек, себеби биз аялдар өзгөчө мындай социалдык жана турмуштук күнүмдүк көйгөйлөрдү, мен мындай байкашым боюнча, өзү негизи практика көрсөтүп жатат, аялдар да, айым депутаттар көтөрөт, айым жетекчилер көтөрөт. Ушул чыныгы социалдык мындай напряженияны кетирген конфликттерди чечет. Мисалы үчүн, аялдардын күчү бул тармакта аябай зор. Мен ойлойм, сөзсүз болуш керек. Министрликтерде, парламентте, жергиликтүү кеңештерде аялдар сөзсүз болуш керек. Аял киши сөзсүз болуш керек, аялдын үнү болуш керек. Аялдар жеткирген проблемалар мындай, балким, эркектер тарабынан бул как мелочь көрүнөт, бирок бул күнүмдүк жашоо. Ошол эле бала бакчалар, мектептер, ошол эле балдардын тарбиясы, ден соолугу, окуучулардын ден соолугу, ушуларды мен көбүнчө бизде айым депутаттар көтөрөт да. И чынында министрликте, өкмөттө аялдардын саны аз. Буну биз дагы ар дайым жыйындарда айтабыз жана тегерек столдордо айтабыз, кабминге сунуштарыбызды беребиз: ушу аял кишилерден алгыла, губернаторлорду койгула жумушка, социалдык жанагы зам акимдерден, ар бир социалдык тармакка жооп бере турган зам аким, мисалы үчүн, акимдин жардам, мындай зам, как будет, вот ошолор аял киши болуш керек. Себеби социалдык көйгөйдү чынында аял кишиден башка эч ким мындай өзүнүн мындай өзүнүн аркылуу мындай сезип чыгара албайт да. Бул аял кишинин мындай ошол өзгөчөлүгү. Жана бир мандаттуудан бир эле айым депутат келди, ошол одномандатныйдан дагы мындай көбүрөөк депутаттар келсе, ошол одномандатный округдун деле мындай представленность болуш керек да аялдарданчы. Может, 50-50 болгону жакшы болот эле. Бул жерде конкуренция чоң да, бул бир. Экинчиси, финансылык каражатты көп талап кылат. Себеби сен партия менен барганыңда, эми партиянын баардыгына тең бөлүнөт да, жана финансы каражаттар, чыгымдар да, реклама, ошол эле жана пиар, ошол эле жана команда, баарына, партиядагыларга баарына тең иштеп берет да. Партиянын бирден бир мындай жакшы жеңилдиги ушул. Элестетиң, аял киши үйдө отурган болсо, эч кандай финансылык каражаттары жок болсо, ал уже чектелип калып атпайбы. Бул бирден бир себеби. Экинчи себеби, эл ишенет. Мисалы үчүн, элдер деле айымдарга мындай аялдар. Ошо единственное, мен ойлойм, финансылык каражатка келип такалат да жанагы проблемачы. Жумушка, например, 8-9да келип, 6, 7, 8ге чейин иштесек, ошону жумуштан чарчап баргандан кийин үйдүн жумушун да аткарасың да. Сен, например, үйгө барып эле тамак жеп эле жатпайсың да, сен үйдүн жумушуну, балаңдын сабагын карайсың. Кайра эле сен ресурс көп кетет да. Экинчи жумуш. Экинчи жумушуң, это никто не отменяет да, будто ты депутатом там, министром, все равно дома ты мама, дома ты жена, супруга. Поэтому аял кишиге ошол жагынан бир аз кыйыныраак болушу мүмкүн.